Алладан сураганыңда өзүнүн бир мына манжасын, бармакты мындай кылып төртөө мененчи, "Аллахумагфирли вархамни ваафини варзукни" деп сура деди. Ушу төртөөнү сурасаң, дүнүйө акыреттин баардык жакшылыгын сурагандай болдуң дейт, бүттү дейт. "Аллахумагфирли" дегени, я Алла, менин күнөөлөрүмдү кечир деген сөз. Аллага эң жаккан амал. Бенде күнөөкөр, жаратуучу кечирүүчү. "Аллахумагфирли вархамни", мени, я Алла, ырайымдуулугуңа бөлөгүн деген сөз. Я Алла, Алла ырайымдуулугуна бөлөсө болду, шайтан эч нерсе кыла албайт. Алланын ырайымдуулугу кимди курчап алса болду, шайтан ага кол сала албай калат, болду. Андан кийин "ваафини" үчүнчүсү, я Алла, мени афиятта койгун, мындайча айтканда, сак саламатчылык, амандыкта койгун. Көзүм аман болсун, жакшы көрүп турайын, я Алла. Кулагым аман болсун, жакшы угуп турайын, я Алла. Акылым аман болсун, я Алла.